Көпкөрдө өнөрнеси Сүймөнкул Чокморовтун элесине арналып ачылган сүрөт көргөзмөсү эсимде деп аталып, анда улуу таланттын 80ден ашуун ар кандай эмгектери көргөзмөгө коюлган. Сүймөнкул Чокморов көбүнчөсү портрет жана пейзаж жанрларына басым жасаган байкалып турат. Мисалы, биз турган бул улуу манасчы Саякбай Каралаевдин портретин Чокморов 1966 жылы тартыптыр. Ал эми бул бетинде болсо Кыргызстандын керемет кооз жаратылышын чагылдырган мыкты пейзаж сүрөттөр турат. Гапар Айтиев атындагы музейдин фондусунан, үй-бүлөлүк архивтен жана жеке тараптын колунан алынган сүрөттөрдөн түзүлгөн эсимде экспозициясы атактуу актер жана таланттуу сүрөтчү СССРдин эл артисти Сүймөнкул Чокморовдун 80 жылдыгына жана анын жубайы Салима Шабазованын элесине арналган. Бул иш-чарага катышуу үчүн Сүймөнкул Чокморовдун уулу Бактыгул Чокморов атайын чет мамлекеттерден келген. Ал көп жылдан бери Канада өлкөсүндө жашайт экен. Сүрөт көргөзмөсүн даярдоого 2 ай убакыт кеткен. Айтымында атасын жараткан бир топ эмгектерин көрөлектер көп болгондуктан көргөзмө уюштурууну чечишкен. Бүгүн ал атасы тарткан Чыңгыз Айтматовдун портретин музейге белеке берди. Ал портрет 1988 жылы тартылыптыр. Выставка приурочена к юбилею, значит. Көргөзмө Сүймөнкул Чокморовдун 80 жылдыгына арналат. Ата энем тууралуу айта кетсем, алар абдан жөнөкөй, түшүнүктүү адамдар эле. Бул алардын чыгармачыл адамдар болгон үчүн ушул сапаттарга ээ болсо керек деп ойлойм. Атамдын ийгиликтеринин артында апам турчу. Айтып коюшат го, ийгиликтүү эркектин артында күчтүү аял заты турат деп. Апам аябай күчтүү, мээримдүү аял эле. Ал бул музейди 10 жылдай жетектеп калды. Сүймөнкул Чокморов 1958 жылы Фрунзедеги көркөм сүрөт окуу жайын аяктагандан кийин эле Репин атындагы Ленинграддагы живопис, скульптура жана архитектура институтуна тапшырып, ал окуу жайды 1964 жылы аяктаган. Чыгармачылык ишин сүрөтчүлүктөн баштаган улуу талант Саякбай Каралаев, Алиман Жангарозова, Советбек Жумадылов өңдүү таланттуу инсандардын портреттерин тарткан. Живописьтен болсо Тоо кечи, Узатуу жана башка чыгармалар жараткан. Кийинчерээк өнөрүн актер катары уланткан белгилүү инсан көптөгөн фильмдерге башкы ролду аткарып, көпчүлүктүн сүймөн чүгүнө татыган. Сүймөнкулдай өзү боорукер, абдан боорукер. Көксерек деген фильм көрсөңөр, ушунчалык таш боор кишини ойнойт. А өзү өтө боорукер. Эми үчүн ошол өзүндө жок сапатты тиги каарманына ушунчалык жеткиликтүү кылып салып берген. Көксерек төлөмү Шокеевдин тарткан фильми бул дүйнөдөгү эң мыкты фильмдердин катарына кошот. Себеби мунун таланты ошондой акыбалга, ошондой өзүн өзү кайра жаратып коюуга жеткен. Белгилүү актер, таланттуу сүрөтчү СССРдин эл артисти Сүймөнкул Чокморов быйыл көзү тирүү болгондо 80 жашка чыкмак. 50 жылдык өмүрүндө 400-дөй живопис эмгектери жана 20га жакын фильмдердеги аткарган ролдору анын талантын сыйлагандардын түбөлүк эсинде калып келет. Сүймөнкул Чокморовдун элесине арналып ачылган сүрөт көргөзмөсү 10 ноябрга чейин уланат. Дастан Жолдошев, Сардар Ашырбаев, НТС.